Мұғалімдер азыр өзүнүн кесібін арқалап, өзіні тапшырылған аманатты аркалоонун ордына мектепке жолықчан келген қыздарды классқа және мектепке киргизбөө менен убара ошол мектептин директору сабакка сабак берүү үчүн жолық салынып узун кийинип келген эжекейди мектептен айдоо менен убара Қағылайын аға ежеке, сіздің беріп жатқан сабағыңызға башына жолық салынып қолтырған қыздың жолығы эмнеси менен қаршы эмнеси менен жақпай атат же сіздің айтқан сабагыңызды ал атқарбай атауы, же укпай атабы а сіздің өзі вазифаңыз ооз аңыз жөн гана сабак беру өледі эгерде жоолукчан қыздың жолугуна асыла тұрған болып, киіміне сарасып сала тұрған болсаңыз, анда эмне үчүн сиз бага элегин көрсөтүп жоон санын көрсөтүп отурган кыска юбка кийген кыздарды етегінде узартпайсың деп эмнеге ылдый тартпайсыз жаш мугалимдерге бут тосконуңуз Бір, эне салтын улап етегін узартып денесин тосуп өзгөлөргө алагды болбойын деп кымкуут болуп адептүү тәртіпті, иманды, ахлактуу болоюн деп сізді сыйлап урматтап денесін тосып келген қыздар сізге эмнеси менен тоскоол болып атат айтыңызчы қағылайын ағай, қағылайын эжеке ыйык рамазан айда өзүңүзчө бир мындай он ойлоносузбу он толгоносузбу айтор ыйык рамазан айда бір башқача пикир менен рамазанды анан рамазан шыққаннан кейін мектепке бір башқача мүнөз менен барып бі? урматтуу агай эжеке негізінде сиздин максатыңыз өзүңүздүн мойнуңузга тауысталған 45 беш мүнөттүн ичиндеги бериле турган сабакты анын жүрөгүнө абдан жакшы кулагы аркылуу киргизип орнотуп анан кийим кечесине өтпөйсүзбү сиз сабак өтпөй туруп кийим кечесине асылууну эрте баштап алдыңыз Сіз же жылаңачтануунун маданияты дегенди же маданияттын илим билимдин жылаңачтануусу деген сабақты деле билбейт окшойсуз аллахым ыйык рамазан айда ушундай инсаф жана хидаят берген Қызыңыздың, аялыңыздың, небереңиздин қарындашыңыздың жолуғы жөнінді сөз болуп жатқанда бір пікір қоша албай бұл еркектік емес мектебіңізге анча мынча қыз келиндерди кыздарыбызды жоолуксу қойған мұғалімдер мугалимдер мынул жердеги аксакалдар кичине керек уча жеген жамбаш жеген ақсақалдар ошолорго жамбаштагыдай учадай кылып сүйлөп койсо жакшы болот эле туурабы кызыбыз болот аберети жабык кире берсин мектепте мен араң окуп жүргөн мен деле жүрөм го бир он алтынын атасы болуп мына элечек кейініп, төреген, аялым жүрөт мүнті эле эштесе болбой деп эле намысын этегин бекитип тосуп койсо болот эле да